Биз турган жер Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнө караштуу Ишхаван айылы. Бул жерде 465 түтүн жашайт. Учурда суу маселесине байланыштуу айыл эли кыйналып келет. Анткени суу атайын графиктин негизинде берилет. Акча бөлүнгөн эмес. Мына жерден жанагындай эле улашкан, абишат этишкен, абишат эткен суу келбейт. Ишкавандын суу жетпеген жеринде жашагандар жаңы конуштун тургундары. Суу көчөгө келгени менен үйлөргө жеткен эмес. Жашоочулар таза суунун тартыштыгынан көп жылдан бери кыйналууда. Алар тиешелүү тараптарга кайрылып, бирок жыйынтык чыкпай келет. Ушул эки көчөгө айрыкча суу болбой атат. Себеби апрелдин 5-10 чейин, октябрь, ноябрга чейин суу болбой атат. Эмне себептен десе, бул суу ишканасы Шамшат суу деген ишкана тейлейт экен. Булар өзүнүн дарамети жок, жетишпейт экен. Биз канча жолу кайрылдык, республикага чейин кайрылып атабыз. Деги эле бизди ойлонуп койгон адам жок. Мына ушул жерде көрүп турасыңар, жер купку болуп турат. Суусуз жок жерде жашоо кандай болот өзү? Азыр мына вирус чыгып аткан мезгил. Вирустун үстүнө элдин баары каналдан ичип атат. Эгерде ич өткөк пайда болуп, дагы оор ысыркы пайда болуп кетсе, аны ким буягын жаба албай аткан мамлекет, алсыз мамлекет кайсы жагын жабат? Айылга келген суу такай агып турбайт. Графиктин негизинде бир күн суу берилип, эки күн жок. Айыл тургундарынын айтымында суу түн жарымында берилет. Жергиликтүүлөр айла жок, түнү менен суу ташыганга аргасыз. Ал эми бул көчөдө агып жаткан сууну башкармалык келет дегенден кое берип коюшкандыгын айтат. Сууду ушу убагында бери, мына график боюнча черезден деп жазылган графикте, ошо график аткарылбайт. Эгерде ошол чыкса, биз бул проблеманы көтөрбөйт элек. Черезден болсо деле мейли ала берет элек суудучу. Суу проблемасы болгон үчүн айыл өкмөттөргө кайрылды. Адамдарыбыз кол жазып ушунча адамдар деп губернаторго апарылган. Эртең менен турганыбызда, намаз окуп турганыбызда суу жок болгон. Мына азыр силер келет дегенде чыгарып койду. Көчөнүн башында 30 куб суу бата турган кампа бар. Учурда суу кампасынын ичи таштандыга толгон. Айыл тургундарынын негизги талабы мына ушул кампаны ишке киргизип берүү. Суунун жетишпей аткандыгы болуп атат. Ол болуп аткан маселе суунун мурунку болгон неме расчет ошолун аркы өзүбүздүн эскиден турган конуштарга эле ылайык эле да. Кийин анан бул жерде жаңы конуш келгенден кийин жаңы конуштан кийин эми суу неме болот. Бирок азыркы күндө бул боюнча айыл өкмөтү дагы киришип бизге заданияларды берген. Азыр бул жерден проект баягындай нерселерди кылып ушуну кандай жолун чечип алышын мынау Горбода каналдын башчысына дагы бардык. Айылдын суу көйгөйү шаар башкармалыгына тиешелүү тараптарга белгилүү. Аталган жаңы конуш дөңсө жерде жайгашкандыктан суу жеткирүү кыйындык жаратат. Буга байланыштуу таза суу чыгарууга атайын долбоор иштелип чыгып, суу тартууга турбалар даярдалган. Ушул убакта таза суу таңкыс болуп турат да. Берсе келет, бирок аралыгы 20 километрден ашык болгондугу үчүн алар сууну ачкандан баштап 24 саатта толот экен резервуарчы. 24 саат бул бир тарапка берип тура албайт да шаар. Ошол себептен берген суу толук камдоо резервуар толбогондук үчүн бул жака суу жетишпейт. Те менен булар кайрылышкан, кайрылганда биз жетекчиликке жеткизип шаар мэриясы менен сүйлөштүк. Вада канал менен Кара суу районунун администрациясынан тапшырмалар берилди, губернатор берди. Ошонун негизинде бүгүн жакын күндөрдө бул маселе боюнча топтолуп сүйлөшөбүз. Буга кошумча айылга суу ташып эки ууна каттайт. Алар сууну жашоочуларга 1200-1300 сомдон сатышат. Бирок көпчүлүк жарандардын суу сатып алууга мүмкүнчүлүгү жок. Мерим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.